Саламатсыздар, урматтуу коллегалар, ага эжекелер жана жаңы үйрөнүп жаткан адамдар. Бүгүн смартфон телефонго кыргызча шрифт койгонду үйрөнөбүз. Менде кыргызча шрифт бар, ошентсе дагы башынан баштап көрсөтөйүн. Негизинен биринчи кыргызча шрифт коюу үчүн Play Market'ten Google'дан клавиатурасын көчүрүп алабыз. Google клавиатура, мына Google Board деген Google клавиатура басабыз, установка кылабыз. Установка бүткөн соң настройкага киребиз. Настройкадан тилдер жана киргизүү деген бөлүктү, язык и ввод деген бөлүктү табышыбыз керек. Миде расширенные настройки деп турат. Samsung'da бөлөкчөдө болуп калышы мүмкүн. Общие настройки дегенде расширенный настройка киребиз. Язык вводду кирген соң текущий клавиатура деп турат. Keyboard турат. Управление клавиатурами басып кирип туруп, жаңы установка кылган клавиатура аст сыякта турат көбүнчөсү. Жана өчкөн клавиатуралар турат. Мисалы, менде скве турат. Shift key. Муну жандырабыз. Google'ды жандыргандай. Клавиатурасын жандырабыз. Голосовойн деле жандырып коерсиздар. Болсо алып коерсиздар. Google клавиатура өзү эле калат. Обратно чыкпай туруп, настройкасына кирип, кыргызча тилди кошуп коебуз. Стандарттык түрдө өзү орусча жана латынча тил болот. Буга кошуп кыргызчасын киргизебиз. Кыргызчасын киргизүү үчүн добавить клавиатура и асты жактан издеп, ол жакта бар, мен тандаганым үчүн үстүдө турат. Так, мына киргизки деп турат. Ушул жерден басып туруп кошосуздар. 3 шрифт болгон соң кайта аркага чыгасыздар. Настройкасына кирип, биринчи катарды дайым бөлүп коюңуздар. Бул цифра менен шрифттерди бөлүп турат. Аралаштырбастан калган настройкаларга тийбей деле койсоңуздар болот, бирок өзүңүздөрдүн каалооңуздар менен бир сере өчүрүп жандырып көрсөңүздөр болот, кандай өзгөрүүлөр болушун. Мындан эми чыгабыз кайта. Жана ошондой эле биз дайым иштетип жүргөн WhatsApp'ка киребиз. WhatsApp жазууну көрөбүз. Анда бөлүнүп жаңы шрифт чыгып калат. Samsung телефондо болсо эски Samsung'дун клавиатура өзгөрөт. Эми кыргызча жазып көрөлү. Орусча деп турат. Englishче, кыргызча. Ону басканда үнү басканда ү, жана ныны басканда ың чыгат. Мындан сырткары эни басканда ё чыгат. Орустардыкы тамгалар менен кенен жаза бересиздер. Өрдөк. Оңой жана жөнөкөй. Бардык шрифттерди өчүрүп коеюн. Мына эмесе, ошентип сиздер кыргызча шрифттерди телефондо колдонуп жазганда үсү жок, башка сөздөр кетпестен так кыргызча жаза бересиздер. Көңүл бурганыңыздарга үчүн чоң рахмат. Каналга катталууну унутпаңыздар.